Бүгүн микрофондо Желе шоу программасында кызматыңыздарда мен Сагын Эргешев жана кесиптешим Айпери Абдиева болмокчу. Ооба, ардактуу угармандар, бүгүн эфир абдан өзгөчө болмокчу. Ооба, анткени бүгүн бизде конокто Таш Жайнар жана Ток Жайнар конокто. Ардактуу сүйүктүү угармандар, биз сиздерге өзгөчө азыр эскертип коелу, анткени биздин түз эфирибизге азыр Ток Жайнар мырза келген, Таш Жайнар мырзайку. Анан Ток Жайнар мырза өзгөчө азыр бизге жумурткаларды кууруп берем деп турат. Ток менен биргеликте бул жака атайын Тифаль дагы ала келиптир, чай да кайнатат экен. Адамдын өзүнөн ушундай ток чыгат экен, ошол ток аркылуу жумуртка дагы бышат экен, суу дагы кайнайт экен. Таң калыштуусу, мунун баары кантип деген дагы суроо жаралат. Ошол суроолордун баардыгын биз алдыңкы мүнөттөрдө сиздерге жооп алып берүүгө даярбыз. Анан сиздер түз байланыш аркылуу көрүңүздөр сөзсүз түрдө. Ардактуу угармандар, Марал радиосу аркылуу сиздер Instagram тармагынан түз байланышта көрүңүздөр, YouTube, Facebook, Одноклассники жагынан Марал радиосунан көрсөңүздөр. Биздин мыкты конокторубуз бүгүн жарк этип чыга калышат, ошондуктан баарыңыздарды Марал радиосунун сайтына чакырабыз, кириңиздер, көрүңүздөр дейбиз. Бүгүн эфир өзгөчө болот да, бир жылы айтып кетели. Анан бүгүн бизге өзгөчө жумуртка кууруп беребиз деп турат. Анан кофе даярдап беребиз деп турат, э? Анан саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Кутмандуу кеч. Кандайсыздар? Жакшыбы? Жакшы келдиңиздерби? Жакшы, баары жайында. Сонунбу? Таш Жайнар мырза, Нурланбай эке, баары жакшыбы сизде? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы. Таштар чайнап жүрөсүз, сонунбу? Колдон келишинче Кудайдын кудурети менен. Жакшы. Ток Жайнар мырзанын көпчүлүк ушул кайман атыңыз бул. Анан өзүңүздүн атыңыз ким болду экен? Өзүңүздүн атыңыз. Бул микрофон урматтуу көрөрмандарга алысыраак болуп калганчы мен жооп берип коеюн. Бул Ток Жайнар экебиз Баткен областынан, Лейлек районунан, Миң Жагач айылынын тургуну. Лейлек районунан Амраев Абдыхалил деген. Каймана атын Ток Жайнар деп атап койгон элем. Эмне Ток Жайнар дегенде, анткени дүйнө жүзүндө болуп көрбөгөн нерсени, бул өзгөчө тубаса өнөр ээси, өзгөчө талант көрсөткөн өнөрлөрүн баары ток аркылуу болгондугу үчүн Ток Жайнар деп атап койгон элек. Жашы 53 жашта. Сонун анан Нурланбай эке, азыркы учурда ушул көпчүлүк учурда дүйнөлүк деңгээлде баягы талант шоу, ушундай атайын бир таң калдыруучу программалар дүйнөлүк деңгээлде бар да, анан ошол конкурстарга катышканга пландарыңыздар барбы? Катышып келдиңиздерби сиздер? Албетте. Мына баарыңыздарга жакшы маалым болгондой, жакынкы эле убакыт аралыгында ошо Сауд Арабиясында болуп келдик бир ай бою. Ал жака ошол Camel West деп төө фестиваль деп өтөт экен жылына. Ал жакта ошол уюштурган топ Camel Club деген уюштуруучу топ биздин Кыргызстандан жалпысынан 2000 жакын чукул адам барды. Ошо көчмөндөр ааламы деп ал долбоор, ошол долбоордун жетекчиси урматтуу бизден Асхат Акибаевич жана ошондой эле Айнура Темирбековна. Анан бизден тиги главный режиссер, эң башкы режиссер ошо Максутов Алтынбек Аскарович. Эң сонун уюштуруу топ болду деп айтсам жаңылышпаймын. Жалпы ошол Сауд Арабиясына барып бир эле спорт тармагы эмес, үч тармакта өнөрпаздарды алып барышты. Бул эмне дегенде, спорт, маданият жана ошо наука тармагынан үчөөн бириктирип алып барып ал жерде ошо мен түстөн түз айтып кете алам, Сауд Арабиясынын тургундары абдан таң калышты. Ал жерде ошол 83 мамлекеттен келген коноктор болду. Сонун анда биз шоуну баштасак кандай дейсиздер? Жакшыбы Нурланбай эке? Болот. Биз анда азыр урматтуу биздин сүйүктүү угармандарыбыз, мүмкүн болсо биз азыркы учурда Ток Жайнар мырзабыз менен биргеликте азыр жумуртка кайнатканга дагы даярбыз, бышырганга дагы. Анан биздин кантип ушундай токту сиздер денеңизден бөлүнүп чыгат, ушул өнөрүңүздү сиз кантип байкап калдыңыз эле, айтып койсоңуз биринчи. Мен 84 жылы Советтер Союзунун алдында Тихоокеан жээгинде иштеп жүрүп, машина менен авария болуп 9 өлүп калган. Карасам бир канча адамдар өлүмгө учурайт экен. Ушу өзүмдү сезбей калдым. Биринчи зымды, экинчи зымды, үчүнчү зымды алып барып столбага келгенде, столбадагы баягы высоковой зымга жан кирди. 2 миллисекунд дагы 1+ бар, бириге бири кошулганда атылып кеткенде бүтүн бар качып кетти. Ошондо мен байкап калдым. Анан кийин мени соттомокчу болду. Бул
3 подъезд орыстың ұрық тұқын үй жайымен өттіп жібере жаздады деп. Бұны қамаш емес атуға үкім қылыш керек десе, командир тұрды дағы атуға үкім қылыш керек пе, бұға герой беріш керек пе деп. Тоқты кім қармақтыр? Аккумуляторды қармай албайсың ары өзіңдер де. Ошентіп маңа алдыма 4 та баланы беріп, сразу дамай аттырған деп. Тынч океандан ушул бери келгениңиз үчүн дейбиз. Анан эми анан ушул жактан келгенден кийин өнөрүңүздү эң алгач эмнеден бышуу менен баштагансыз? Бул жака келгенде мен Ырдын башы Рыспай деп таланттуу Кудай берип ташаган экен, көп өнөрлөрдү чыга албай жүрдүм, бул кыргызчылык кылып. Анан күндөрдүн биринде таш жайнарды мени тасалаадан көрүп калдым. Анан андан сурам жылап жүрүп, анан кийин өзү концерт коюп барып калды. Анан ушул таланттарды издеп жүрдү, анан ошентип таанышып, анан Кудайга шүгүр, мына эл алдына колдоочуларыбыз бар экен, элдин алдыга чыгып бири бирибизди поддержка кылып ушинтип Кыргызстан эмес дүйнө жүзүнө таанымал болуп калдык. Эң сонун ушундай Кыргызстандын атын чыгарган биздин байкелерибиз, агаларыбыз дайым жаныбызда болсун дейли. Анда эң алгач азыр жумуртканы баштайбыз. Биринчи токту, экинчи азыр сагын мындайлары, мына өзүңүздөр көрүп турганда биринчи чай кайнаталы, чайды кайнатып койсок эң алгач азыр кандай болуп калат берди. Мына көзүңүздөр көрүп турганда тифаль бул жерге туташылып турат. Мына кнопканы бастык, чайник иштеген жок, тифаль. Өзүңүздөр көрүп тургандай токту бул жака туташтырып, резеткага. Мынада бизден ток чайнардын денесине туташтырдык. Ал эми алгач эми кадимки чыныгы токту биз азыр. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай бул кадимки ошо вилка. Вилканы азыр токко саябыз мынакей. Азыркы учурда ток өчүк. Бул жагы мынакей ошо вилканын эки учу, плюс минус экөөнү ажыратып отурабыз. Токко сайдык дагы мына бирден азыр токту иштетебиз. Токту мына иштеттик, бул жакта да ток мизени мына тифаль иштеген жок мынакей, жок. Азыр эми ушул токту ток чайнардын денеси аркылуу кайра бул жака тифальга коебуз, анан сковородкага кетет да. Могу азыр койдук азыркы учурда. Азыр. Азыр плюс минус дайын. Кетти. Туташтырабыз. Мына тифаль иштеди. Эң кызык мен коркуп. Денесинен кетип отурат. Ал эми сагын албетте бул жак тифальда чай кайнаганча биз жумуртканы куурсак болот. Бир эле учурда жумуртканы дагы чайды да кайнатат. Албетте. Мынакей өзүңүз. Таң калыштуу. Мунун баары кантип деген суроо. Сөз жарлагандан бери көрүнөт. Мынакей сагын өзүңүз. Азыр мен майды куюп атам. Урматтуу сүйүктүү угармандар, анан Instagramда кириңиздер, кошулуңуздар. Ошол жакта дагы кызык эфир болуп атат. Азыр майды мен казанга, тагыраагы сковородкага куюп атам. Бисмиллахиррахманиррахим. Майды койдум. Айпери айниктин аркы жагында болуп азыр кызык болбой атат. Ал пультту башкарып жатат азыркы учурда. Май бир аз болсо дагы ысысын, күтө туралы. Мына кадимкидей чайнектер кайнап атат суу. Тифаль жар кайнап, реакция жүрүп суу кадимки кайнап баштады. Ал жакка ошо Сауд Арабиясына барганда, мен 2014 жылы ошо Америка Кошмо Штатына барганда, албетте баягы тактайга мыкты пешенем менен кагып киргизгенде, мээрде башыңно жерде шрам бар эле, ошол жерди көрүп операция кылып бирге пластина салып алгансың деп чыкты да. Анан ток чайнардын видео роликтерин көрсөтүп, вы не люди с Киргизии, вы люди с инопланета деп таңкалышкан да. Анан өзүңүздөр көрүп тургандай бул кандай физиканын законун бузуп атасыңар, бул эч кандай топ келбейт деп ушундай неме кылып атат. Өзүңүздөр көрүп мына чайник кайнай баштады. Ал эми сагын мынакей жумурткалар бышырып баштасаңыз болот. Азыр гана бышырыңыз эми. Май бир аз дагы ысысын, күтө туралы кичине. Ысып калды. Ысып калдыбы? Жыттан өтөт. Коркуп атат окшойсуз. Мен алдап чыгып, ушунун баары чын эле кантип болсо, үйдө дагы газды койсоң эле жандырсаң анан бир топ учурда кызыс азыр адамдан ток чыгып, бат эле ушул майдын кызып калганы мени ушунчалык таң калтырып турат. Анда мен биринчи жумурткаларды баштайын курганда. Бизден алыстабай туруңуздар, урматтуу сүйүктүү угармандарыбыз. Азыркы учурда жумуртка куруп аткан учурубуз кана-кана. Кадимкидей азыр жумуртка бышып атат. Айтерин кусак ачкан болчу. Ооба. Азыр мен сага жумуртка куруп берейин. Ушул жумурткаларды
Азыр бул жакта куруп атабыз кадимкидей. Ооба. Ток бар, мына жумурткалар курулуп атат. Аралаштырабыз. Аралаштырып атам мен азыр. Мага абдан мусунчалык кызык болот да чындыгында. Эскерте кетчү нерсе, сагын ошо 90 Нарбай кеңешке жолой көрбөңүз, ага терезине тийгенде албетте ток урат. А мен токтоп кетишим мүмкүн э? Аралаштырабыз, коркпой эле. Мен карап отурам. Азыр бул жактан биз жумурткаларды кадимкидей куруп атабыз. Аралаштырып эле куруй бер. Глазуля жакшы. Мына ошонту аралаштырып эле. Ошондо аралаштырып эле куруй берейин э. Ашказан калганда барыбир алышат. Ашказан калганда барыбир байланышат дейбиз э. Азыр куруп атабыз биз. Бул жактан өзүбүзгө дагы ушундай кызыктуу учурларды тартып калалы. Кадимкидей мына ушундай биздин ток чайнар байкебиз адамдан ток чыгып азыр жумурткалар мына ушундай бышып атат, чай дагы кайнап атат. Таш чайнар байкебиз Айпери биздин бул жактан мыкты конокторубуз. Анан кадимкидей эле жумурткаларды биз ушинтип бышырып атабыз. Ардактуу сүйүктүү угармандарыбыз, мен абдан таң калып жаткан учурум сагын сен тапканча жумуртка күйүп барат. Мен дагы чын эле жумуртка. Жумуртка кандай болду экен? Үйдө айылда баягы очоко курушуу ошол сыяктуу эле мыкты. Азыр түбүнө тартып кеттим. Мен бул жакта телефонго тартып алганча аралаштырып. Мына биз азыр жумурткаларды бышырып ушундай сонун кылып атабыз. Дүйнө жүзүндө бир гана адам бар, бул индус. Өзүнүн денесине ушундай биздин ток чайнар агабызга окшоп өзүнүн денесине токту туташтырат. Бирок ал бир минутага чейин эле туруштук бере алат. Биздин ток чайнарыбыз өзүңүздөр көрүп отургандай бир минута эмес, 10 минута болобу, 1 саат болобу кармап тура берет э. Биздин жумурткаларыбыз дагы бышып калды. Сүйүктүү угармандарыбыз азыр мен болсо бир бирден ушул өзүбүздүн тарелкаларга салып эң алгач ооз тийип көрөлү адамдын денесинен ток чыгып биз азыр жумуртка куурдук. Тарелкалар бисмилла рахмана раким. Кадимкидей ушундай жумуртка бышты. Келиңиз Нурлан байке. Ушунча жигиттин арасында жалгыз кызыбыз бар экен э. Биринчи кыздын 40-ачылуу дейт, ошо кызыбызга берели. Сиздер коноксуздар эке. Эми улам эле биздин ток чайнар байкебиз жака жакындап баратам. Менден да ток чыгып кетет окшойт. Казанды жакты өчүрүп койсоңуз болот. Болот мырза. Казанды ажыратып койдук. Эми бул жакта чайнек ажыраган жок, кайнап атат. Азыр Кудай буюрса кофе дайындап беребиз. Өзүңүздү жакшы эле сезип атасызбы? Жүрөккө зор керек да. Баары бир жүрөккө күч келет э. Сөз көрө аласыз ба? Сүйлөп туруп турганыз анда. Биз Нурлан байке болуп сүйлөп туруп туралы бул жакта. Анан сиздер Нурлан байке. Анан турганда мына уже чай толук өзүнүн температурасына жетти, кайнай баштады. Кадимкидей мына чайды кайнап атканын көрүп мен ушунчалык таң калып турам. Адамдын денесинен ток чыгып мына карасаңыздар ушунчалык бир жараткан бизди керемет кылып жаратты. Кайнагандан кийин тифаль автоматически өзү өчөт азыр. Мына карасаңыздар. Кофеин салып жиберип түрттүм болот. Чай кайнады мына. Угуп атсаңыздар керек. Кофе. Угулуп атат, бияка сонун болуп. Кечирээңиз кандай? Ата чай жарымга кулуңуз. Угармандарга жумурткан жыты дагы сезилип жатса керек э. Мына ана кофе кайнады. Кофе кайнады. Баракелде, колчалар жаңытып коюп Айпер кел. Азаматсыздар. Болду.
Чындыгында таң калышты. Карма көзөн болот бул кызып кетти. Кадимки кызып кетти. Шунурларыбыз. Ушунчалык таң калышты. Эми келиңиз. Мен кофелерди куюп баштайын. Сиз бир аз болсо дагы дем алып туруңуз. Аны мына алып таштайбыз. Кадимкиде ушунда үйдө биз токко сайып, тифальга чай кайнатканда эле ушул адамдын денесинен чыккан ток менен биргеликте чай дагы кайнады, жумурткабыз дагы бышты. Сөт өчүп калган кезде чакырат окшойсуң да. Сөт өчүп калган кездеби? Ооба. 380га чейин токту үзүп ташыган дагы, анан бештик трансформатор, ондук трансформаторбу тааны жок. Ошондо кычкачты апарганда искра чыккан. Түнүгө. Кармап отура берсем кол кызып кетти, карасам кычкачтын үчүнкү же жеп коюптур. Ошондо кийин сурасам, биринчи тешик, экинчи тешик, үчүнчү тешикчи барганда уже адам умуна элек бар болуш керек экен. Ошо кычкачтап барганда мынандай искра кеткенде ойноп отура берген да, кычкачтын сварка болуп же. Ошо бештикти, ондукту ким билет о. Ошо кычкач кызып кеткенден кийин асам кычкачтын башы жок да. 380 вольтко чейин кармаган экенсиз ошондо тагыраагы. 380 вольтту эл көргөн, үзүп ташаган. Анан баягы балдар менен спорго алып кеткенде столбага чыгып алып эле экөөгө эки путумду коюп алып мынтип тиштеп, анан балдар ток жегер экен дейт деди. Анан мынча зымап келип коробки бергенде анан баары качып кеткен. Ойноп жүрө берген ушинтип. Анан өзүңүздүн ток тартпайт негизинен? Жок. Тагыраак э? Жок. Таң калышты. Шунулардын бардыгын мен дагы деле жооп таба албай атам чындыгындачы. Албетте, дүйнө жүзү таң калып отурат бүгүнкү күндө мунун халекесинен эрин. Мен ошо Баткен областына, Лейлек районуна бардык. Ал жерге барганда албетте абдан сонун жылуу сезимдер менен кабыл алышты. Жалпы эле жеке эле ток жанары агабыз эмес, жана анын үй бүлөсү эмес, жалпы Лейлек районунун элдери деп айтсам жаңылышпайм, айтынан ушундай меймандос келет экен. Анан ушул жерге барганда эле халилеке жана антип зымдарды жалаңач кол менен кармап атканда, халилеке эмне кылып атасыз, кычкач албайсызбы, тогурбайсызбы, тогурбайт деди. Анда муну элдин астына алып чыгыш керек деп, анан кийин тоодун чокусунда жаңгыз эле ушул халилекенин тамы бар экен да, үндүктөрдү кайтарып коюп жүрөт, анан сиз элдин астына тартылып көрсөтүш керек деп. Анан ошону менен Бишкекке алып келдик. Алып келген соң бир күн эле ошо күндөрдүн биринде отуруп эле кыңкылдап ырдай баштады. Анан кийин деп тыңшасам ошо Рыспай Абдыкадыров агабыздын ырларын ырдап атат да. А мен биринчи ойлопмун, бул халилеке наркомата ырдап атканда телевизордон же берки радиодон чыгып атса керек, балдар койса керек деп. Анан келип келсем эле халилеке ырдап атат. Анан таң калдым, анткени үнүн бирге бир чогуу ырдап атат да, созуп. Анан көп жерлерде тойлордо дагы ошо таң калышат да. Суроолор боюнча издейм сени деп калды, издейм сени ырдай берейин, өзү издегенин таба албай жүрөм. Балким ушул эфирден кийин таап калатырмын дейсизби? Издейм сенин арасынан элдердин эң бир кыз анан жерлерди баракелде сен аламды издетүүгө жаралсаң мен аламды, мен аламды дайым синди бизди үчүн түгө келгеми диптим сени тилбегенен элдердин бактарынан барлап кул жерлерден сен аламга кайгырууга жаралсаң мен аламды, мен аламды дайым син деп кайгырууга, кайгыртууга келгемин ак бүкөкпү кызыл бекен жолугуң жолугуң
нұрдың қышқа қалыған жалбарақ тәнегінді арзыдан деп парзыдан деп парзыдан деп солыптым пушту бекен жекөрін көкөйнегін мұнча менің алолын тұбын отын балким ұшыл зор бақтының өзідір өмір бойын өмір бойы бір көрініп бір өптіріп бір өптіріп қойбадың деп баракенде саламатсыз. Қолтаулар сіз үшін болсын. Анан мүмкін болса дағы бір шығарма Рысбай Абдықадыровтың атамыздың өлбес өшпес өмірлі шығармаларынан бірін атқарып берсеңіз жақсы болады. Рысбай Абдықадыров 25-30 жасында бір алмашым деген қызға ғашық болды. Шоларды жаратқан екен, шоны әрекет қылды. Келіңіз сен. Білбен неге кетпей қойдың есімді. Елестерін көз алдыма тартылып, ертелі кетесінде сен жастасың. Ай, алмашым. Жоқ дегенде бір көрір бі қой соң үшін алысың бұ жақынсың қайдасың көргім келіп сені дейді бі жүрегім қачан саға жолығар мы білбедім қабарыңдың айтып қойсын қинабай қарбалас таптаппай жаным ардасың ай алмашым жарық деп дайым жанға сүйгені мен өзі жазғы гүлдей жақшына қай жайнашың енчің болсын демгет жаным ахабат егер бассаң сенде бір сыр бар далат емне демін башқа сөз жоқ алмашым елге жақсын сенің қылған іштерің ай, алмашым жоқ дегенде бі көрініп қойсаң үшін алысың бі жақынсың бұн қайдасың бәрекелді азаматсыз. Ең соңын, ең соңын, ә?